потом будет все это подтверждаться. Я сейчас тоже я могу сказать. Зима не будет. Вот я могу сказать. Азыр наводнение будет в Западе. Вы посмотрите, и потом будете смеяться. Вот это вы запомните. Жактоочу, Арстанбек Абдылдаев абакта каза болду. Арстан Алай Кайман аты менен белгилүү Арстанбек Абдылдаевдин сөөгү 5 январда номер 31 түзөтүү мекемесинен табылды. Бул тууралуу жактоочу Кайсын Абакиров кабарлады. Мамлекеттик жаза аткаруу кызматы расмий маалымат бере элек. Арстанбек Абдылдаев диний кастыкты козутуу фактысы боюнча 15 декабрда кармалган. УКМКнын маалыматына караганда, ага кылмыш ишин козгоого Facebook, Instagram жана YouTube социалдык түйүндөрүндө, ошондой эле китептерде жана брошюраларда диний жана диндер аралык кастыкты козутууга багытталган чакырыктар камтылгандыгы, динчилдиги боюнча жарандардын ким экендигин пропагандалоо тууралуу алынган маалыматтар негиз болгон. Бишкектин Октябрь райондук соту тарабынан Арстанбек Абдылдаев 15 январга чейин камакка алынган. Мамлекеттик чыккынчылык кылуу боюнча айыпталып, УКМКнын тергөө абагына камалган саясатталдоочу Марат Казакбаев саламаттыгына байланыштуу ооруканага которулуп, 2022 жылы комадан чыкпай каза болгон. Крим чөйрөсүндө Дөө Чыңгыз Кайман аты менен белгилүү уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү Чыңгыз Жумагулов абакта киши колдуу болгонун мамлекеттик жаза аткаруу кызматы тастыктаган. Булак Марал ФМ.